Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Кезектеги сатылуучу автоунаа Volkswagen Polo, жылы 2018, 1.6 автомат, пробеги 530 миң километр. Документтери бардыгы жайында, жумушка даяр, таксиге даяр, страховкасы, диагностический карта, ОСГОП, бардык нерсеси бар. Баасы 580 миң рубль, кеми бар, сүйлөшсөңөр болот. Машинаны бир сыйра көргөзөйүн. Только наличка сатылат, выкупка эч кандай вариант жок. Биринчи машинаны көргөзөйүн. Мына, по кузову таза, жакшынакай машина. Комплектациясы базовый, базовыйбы комплектациясы? Комплектациясы базовый. Серьезный ДТП жок. 2018. Машина бир аз кирирээк, кечирим сурайбыз. Машина өзүбүздүн паркыбызда. Бир аз минимальный вложение требует этет. Эми 2018 жылкы машина без вложения жок болуш керек. Таксиде иштебеген эле машина болбосо, а так таксиде иштеген машиналарда вложение требует этет. Летний дөңгөлөгү бар, а? Летний дөңгөлөгү бар. Сел и поехал дегендей. Так. ИП өзүбүздүн атыбызда, кыргыздардын атында. Чехолдору бар. Өзүнүн өңү мондай сары экен, а, сары түстүү экен өзүнүн өңү. Сыртынан мондай ак болуп чапталган, обклейка болуп, переоформление болгондочу. Комплектациясы боюнча автомат коробка. Пробеги 530 миң километр. Bluetooth барбы? Бар. Так, Bluetooth бар экен. Кондиционер бар экен. Подогрев бар, а, сиденьяларында? Подогрев жокпу? Так, кыскасы, ушундай машина. А, полный электропакет экен, а? Же арты мындайбы? А, полный электропакет экен. Чехолдору жаңы, ева ковриктер салынган. Кыскасы, таксиге, жумушка даяр. Видеонун описаниясында телефон номерлерге чалып жаза бересиңер. Машина силерди күтүп атат. 580 миң, кеми бар. Машина бир аз кир, кечирим сурайбыз ал үчүн. Летний дөңгөлөктөрү бар. Кыскасы, чалып, баардыгын калганын по телефону сүйлөшүп алсаңар болот, урматтуу мекендештерим.